9-күн. Бүгүн жаңы, күнөстүү күн. Буга чейинки күндөрдө мен өзүмдү күчтүү личность кыла турган мүнөзгө тарбияладым. Бирок жашоодо ийгилик дагы бар. Мен бүгүнкү күндөн баштап ийгиликтүү адам болгонго аракет кылам. Бүгүн мен ийгиликти тандайм, ийгилик үчүн жалынам. Ийгиликтүү болуш үчүн ийгиликке ишенишим керек. Ийгиликтүү болуш үчүн ийгиликтүү адамдар үчүн жалынам жана эч убакта аларга көрө албастык кылбайм. Дүйнө жүзүндө жолдуу адамдар көп. Мен айланамды ийгиликтүү адамдар менен курчайм. Жолдуу адамдар болот, алар көп жакшылыктарга эч кыйналбай эле жетишет. Алардын жолу ачык. Балким, Кудайдын белегидир, балким, бул талант, гениалдуулук, бирок аны кандай атасаң дагы, алар ийгиликтүү адамдар. Кээ бир адамдарда келечекти көрө билүү жөндөмү бар. Кимдир бирөөгө чоң физикалык күч берилген, кимдир бирөөгө күчтүү интеллект берилген. Мен бирок бир нерсени билем: эгерде бирөө физикалык жактан күчтүү болуп төрөлсө, башка бирөө спорт менен машыгып күчтүү болот. Эгер бирөө сулуу болуп төрөлсө, башкасы өзүнө кам көрүп отуруп сулуу болот, өзүн туура алып жүрүп, өзүнүн жагымдуулугу, чынчылдыгы менен сулуу болот. Мен билем, бирөөлөр акылдуу болуп төрөлөт, башка бирөөсү билим аркылуу, бир нерселерди үйрөнүп отуруп акылдуу болот. Так ошентип эле өзүңдү ийгиликтүү кылып алсаң болот. Ийгилик — бул умтулуу, ийгилик — бул изденүү, ийгилик — бул айланада болуп аткандарга башкача көз караш. Менин эрким жана чечкиндүүлүгүм мени ийгиликтүү кылат, ийгиликке умтултат. Башкалар да мени ийгиликтүү адам деп билишет. Бул дүйнөдө сен өзүңдү жеңүүчү деп тааныбасаң, сени эч ким жеңүүчү катары тааныбайт. Эгер адам өзүндөгү сулуулукту көрө албаса, анын сулуулугун эч ким байкабайт. Сен өзүңдүн күчүңө ишенбесең, сени эч ким күчтүү деп эсептебейт. Ошондой эле ийгилик дагы. Эгерде мен өзүмдө ийгиликти көрө алсам, ийгиликтүү болом. Мен өзүмдү жолу болгон адам деп сезбесем, эч ким мени жолу ачык деп билбейт. Бүгүн мен мени курчап турган баардык жолу ачык, ийгиликтүү адамдар үчүн жалынам жана баардык мени жакындарым, досторум үчүн жалынам. Алардын дагы жолу дайыма ачык болсун. Кимде кыялы бар болсо, максаты бар болсо, ким көп нерселерге жеткиси келип аткандардын баарына ийгилик жылмайсын. Эртең менен ойгонгондорго, жумушка баратканда жаңы мүмкүнчүлүктөргө кезигесиң. Ушунун өзү ийгилик экенин түшүнүү керек. Дүйнөдө миңдеген төшөктөн тура албай ооруп жаткан адамдар бар. Күндүн жаркырап чыгып жатканын көрө албаган миңдеген көзү көрбөгөн адамдар бар. Суунун шалдыраганын, канаттуулардын сайраганын, жалбырактардын шырылдаганын, укмуштай сонун музыканы уга албаган миңдеген кулагы укпаган адамдар бар. Демек, сен жолдуусуң, сен көрө аласың, уга аласың, кыймыл аракет кыла аласың, максатыңды ишке ашыра аласың, кыялыңа жете аласың. Сен өзүң көрө албаган сенде миңдеген мүмкүнчүлүктөр бар. Менин эң башкы ийгилигим: мен ким болгум келет деп кыялдансам, ошондой боло алам. Менин жашоомдун ар бир секундасы кубаныч менен толтурулганын мен билем жана күндөн күнгө мен кемчиликсиз адам болуп баратам, күндөн күнгө ийгиликтүү адам болуп баратам. Менде күндө ийгиликти күчтүү абалындамын. Ким жеңилүүнү күтсө, ал утулуп каларын мен билем. Ким жеңишке ишенсе, ал уже жеңди. Улуу Конфуций айткан: Согуш баштала электе жеңиш болот». Ошондой эле, ошондуктан мен өзүмдү ийгиликке шыктандырам. Мен ар бир мүнөт сайын ийгиликтүү болуп баратам. Менин сөздөрүм жүрөккө чейин жетсе экен деп умтулам, себеби ал чындык, ал менин кыймылдарым жеңишке багытталган. Мен чынчылдык менен тырышып иштеп жана мага ийгилик келет. Мен канчалык көп иштесем, ошончолук жолум ачык болот. Менин эмгекти сүйүүм — бул менин ийгилигимдин булагы. Менин төрөлгөнүмдүн өзү эле ийгилик. Адамдын төрөлүүсү — жолу болгондук. Бул миллиарддаган боло турган варианттардын ичинен бир ишке ашкан шанс. Менин жашоом өзү ийгилик. Бул кыялыбызды ишке ашыруу үчүн чексиз мүмкүнчүлүк. Жана эстеш керек: убактылуу утулуулар — булар бизди үйрөтө турган, бизге бирдемке бере турган сабактар. Бардык менин жетишкендиктерим — булар менин мурунку утулуп калууларымдын, түшүнүгүмдүн жыйынтыгы. Эгер алдыга карай жылсаң, жеңилүүдөн кийин жеңишке кезигесиң. Бул түн менен күндүн алмашканындай, кыш бүтүп, жаз келгендей. Мен ийгиликтүү адаммын жана айланамды ошондой адамдар менен курчайм. Мен өзүмдү ийгиликке умтулуп турганга тарбиялайм жана эгер жаңы мүмкүнчүлүктөргө кезиксем, чечим чыгарып, жакшы маанай менен кыймыл аракет жасап баштайм. Мен эми кыбырабайм, эртеңкиге калтыра бербейм. Алдыга карай кыймылдаган адам гана ийгиликтүү болот. Мен ийгиликмин.